Толик Насанов. Силерби кожоюну? Ата энеси, чоң ата. Сен алдыңбы? Каякта иштейсиң? Банкта иштейм. Я, банкта, кайсы банкта? М Банк. М Банк? Банкта иштейт экенсиз да? Ооба. Келинчегиңиз. Ата энеси. Биз таятасыбыз. Күбөлүгүң каеринесиңер? Сакталбайт. Ооба, мен жердештеримди тандап туруп киргизипсиң да, э? Жок, андай жок. Случайно элеби? Бул деген мындай болуп калды. Жеребьевка. Биз деген үй алган очередке барып, ал жакта да очередке туруп калдык. 64 очередь болду, атам экөөбүз барып турдук. Эчке күттүк, күттүк, очередь, келинчекти ошентип атам. Экинчи эле этаж калыптыр. Анан дейт, 15-этаж калыптыр. Анан 15-этаж бийик болуп калып, атамдын кеңеши менен экинчи этажды алып калган. Туура кылгансың, туура кылгансың. Анан Экинчи этаж жакшы да. Анан ошентип келсек эле, ошол барып эметип. Анан мен киргенге да буйруп калыптыр да. Таштап. Мен кечээ биринчи жолу Аркайын да, соседний. Биринчи жолу кечээ көрдүм буларды. Биринчи жолу. Жетиген экөөбүз ун салдырган. Үч комнат. Үч комнат. Ооба, үч комнат. Биякта балдарыбыз. Спальня экен. О, спальняңарда сонун попадай кетиптир да күн жака. Жакшы. Күн жакта болгон жакшы да, жылуу болот. Бул жак балдардын бөлмөсү экен. Бул жак болсо эме экен. Ванна. Ванна, туалет. Ванна, туалет экен. А туалет өзүнчө. Ошо батабыздын үйү ак жолтой болсун, ошол үйдөн той кетпеген үй болсун. Сиздердин дагы иштериңиздерге ийгилик, биз абдан ыраазыбыз, жакшы. Алдыдагы 5 жылдын ичинде, 5 жылдан кийин 6-7 жылдай проблема болбойт. Жаңы үйлөнгөнгө, үйлөнбөгөндөргө дагы квартира беребиз 25 жыл. Буюрса. 15 жыл калдык. А жарымын төлөдүңөрбү? Жарым төлөдүк, 50% төлөдүк, жарымын ошол 8. Общий канча болду стоимость ушунда? Ошондо деген биз жарым болгондо 3 270 000 бердик. Анан 30 миңин берипсиңер, 30 миң, 35 000 доллар. Ошондо калган 15 жыл берип койдук. Акырындан буюрса төлөп. Чоң рахмат, элдин баары катасы деп атат, ишиңизге ийгилик. Жакшы жашасаңар болду, иши болду. Биздин болгон аракетибиз ошо элге шарт түзүп берели, жаштарыбыз, элибиз кемпибесин, өз мамлекетинде жашасын деген аракетти кылып атабыз. Алдыда келе жаткан бир 5-10 жылда, 5 жыл, 7 жылдын ичинде бүт мигранттар да келет, Кыргызстандын территориясында ар бир үй бүлө, жаңы үйлөнгөндүн баары үйлүү жайлуу болот, кудай буюрса. Мейли, жакшы туруңуздар.